Салам, достор! Менин аты жөнүм Шаамырзаев Илгиз Каныбекович. Ош шаарындагы №52 Кыргыз түрк достугу мектеп лицейинин кыргыз тили жана адабияты мугалими болуп эмгектенемин. Ойлор менен таң атып да кирип кеч болуудабыз балдар менен кешиктеш. Мындан өткөн бакыт жоктур өмүрдө, мен мугалим пайгамбарга кесиптеш. Албетте, бул жарыкчылык ааламда мен билген бир канча улуу кесиптер бар. Ал эми ар бир кесиптин ардактуулугун ошол тармакта эмгектенип жүргөн инсандар гана жан дили менен сезип туйбаса, башка кесиптин ээлери туя албастыгы турган кеп. Дегеним, таң атышы менен гүлдөр баш көтөрүп, айлана чөйрө табияттын кучагына акырындык менен ойгонуп отурат. Теребелдин таза абасы жан дүйнөнү эргитип, сени алда кайдагы укмуштуу ааламга жетелеп баштайт. Ал ааламды бул жарыкчылыктагы кээ бир инсандар гана сезбесе, көп адамдар бул ааламдагы жашоонун даамын тата алышпайт. Дал ушул өзгөчөлүк мени кесиптик кийимдин коштоосунда дал ошол ааламга акырындык менен жетелеп отурат. Мен ал ааламга ар күнү саякат жасоодон тажабаймын. Ал анткени бул жерде жан дүйнөсү таза, жүрөгүндө кири жок, орой сүйлөп, башка жандын жүрөктөрүн тиле элек, жашоосундагы арамдыкты биле элек аруу жандар жашашат. А менин кесибим дал ошол аруу дүйнө, аруу адамдар, аруу балдар менен чээленип байланышкан. Тарбиялап балдарды төмөн кылбай бөтөндөн, кубанса кошо кубанып, ооруса кошо жөтөлгөм. Балдар менин бар байлыгым, мол бактым. Балдар менен өткөн өмүр гүл өмүр. «Саламатпы, агай» деген сөз үчүн мен мектептен кетким келбейт бир өмүр. Ооба, мугалимдик кесип пакизалыктын, мамилелешүүнүн, балдар алдында ар күн сайын сыноолордо туруунун, эң негизгиси, өмүр бою сооп чыйыноонун кесиби. Айтайын дегеним, мен бул жарык ааламда канча жашасам да, ошол өмүрдүн баарын билим берүү тармагына, келечек муунга тарбия берүүгө жумшаймын. Анткени бул менин кесибим, бул менин милдетим, эң негизгиси, бул менин мугалимдик жашоом.